Каяктан келди бул кочкорлор? Маевканыкы. Мына бул 20, э? 30 миңби, э? Мына момунда 25 миңден, момунда мына болсо 30 миң экен. Мына кочкор. Кочкор 30. Эми кайра баштап атпайбы, пандемия дегенден келбей албадык. Мына момунда 25 миң. Кочкорлор. Ысык Атаныкы, э? Мына болсо Тажикстан. Ысык Атадан келген экен. Мына 35 миң сомдон экен. Мына мындай куйруктар, момундай кочкорлор бар экен, 35 миңден дейт. 35 миңден. Мына мындай кочкорлор. Телефон номеруңду айтып койсуңбу? 0700 039 856. Мына ушул жигиттерге чалсаңар, мына 35 миңден мына мындай кочкорлор. Мына момунда меронос койлору бар экен. 7,5 миң сомдон дейт. Мына. Телефон номеруңду айтып коеюн, 7,5 миң сомдон берип атсаң. 530 10 00. 530 10 00, э? Мына момунда меронос койлору. Канчадан экен койлор? 200 баш бар ушунда. 200 баш, э? 7,5? 200 баш бар. 4 тиш, 2 тиш. Байке, ит базар тарта койсуз. 4 тиш, 2 тиш дегендер. Мына момунда пригородный базарда 4000 сомдон экен, мына монда эчкилер. 4000 сом деп сурап атышты. Сеники канча болуп атат? 4,5. 4,5? Ургачы болду. Мына 4,5 дейт. Сүт берген ургачы, кичинекей убагы. Мына 4,5 дейт. Мына 4000, 4,5 деп. 4 тиш. 27 миң, 4 тиш кочкор. 27 миң деп сурап атат. Пригородный базары. Койго коюлган эмес. Я. Койго кошулган эмес. Жаш экен, э? Мына жаш койго кошулу экен кочкор. Мына жаш кочкор. 4 тиш. 4 тиш экен. Мынакей. Мында кочкор. Хозяинди да тартып коюңуз. Я. Хозяинди да кошо тартыңыз дейм. Кошо тартып коеюн мына. Мына аксакал мына. Сүйлөй бериңиз. Таза кандуу кочкор, урук алганга жакшы, тукумга жакшы. Мына урук алганга дейт. Мына могу хозяиныбыз киши. Телефон номеруңузду айтып коюңузчу. 0771 67 39 65. Мына. Ала-Тоодо, район Ала-Тоодо жашайт. Район Ала-Тоо дейт мына. Жаш кочкор. Кайсы канал бул, байке? Белек жаңылыктары деген. Жакшы. Мына момунда кочкорлор. Кочкор экен, э? Кочкор. 25 миң деп атат. Мына кочкор 25 миңге сурап атышат. Мына пригородный базары. Мына момунда кочкорлор. Мына куйруктары. Телефон номерин айтып койсоң боло берет эми. 0504 25 85 95. Мына ушул телефон номери менен мына кочкорлор сурасаң болот экен. Бере турган жер канча дедиң? 22. 22ге берем дейт, 25 сурап аткан экен. Дагы сүйлөшөт экенсиңер. Ушул телефонго чалгыла. Кимге жөнөтүп атасыз? YouTube'га, YouTube'га, YouTube. Телевидение, YouTube, телевидение дегенге жүрөт атат. 30 миң дейт мына кочкорлорду. Мындай кочкорлор экен. 30 миңден деп атат. Пригородный базары. 5 сентябрь. Пригородный базарында жүрөбүз. Олар 30 миңден. Мына 18 миң сомго мынау. Мындай кой сатып атыптыр. Мына мында куйругу мындай. 18 миң дейт. Мында Мондай улагы менен 5000ге деп сурап атыптыр. Мындай эчкилер 4000ден дейт, мынандай субай эчкилер. Булар 4000ден экен. Улагы менен 5000. Момундай Индиядан да келген момундай эчкилер Индиядан келип калды. Мына кулактары мынакей мындай. Канча сом деп атасың эми мунун? 8000 деп атасыңбы? 18. 18 000би? Мына 18, эркек экен бул, э? Мына моундай теке экен. 18 000 дейт, индийский. Мына 18 000. Канчадан эчки? 8. 18 000 дейт, э? Бул Индиянын эчкиси. 000ге? Улагы барбы мунуку? Улагы? 8000 Мен дейт. тартпай эле коюңуз, э? Улагы жок. Желини бар экен. Желини бар. Мынакей 8000ге дейт. Сүт бере турган эчкилер экен. 8000 болот. Мынакей, эмчи. Мына момунда ириктер бар экен, 15 000. Мына мындай ириктер. 17 000. 15 000.